Ассаламу алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандес балбандар. Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынан силерге салам айтабыз. Кыргыз Атадан Эргешбай чабандестин жоон жолпусунан келген чоң аты сатууга чыгыптыр, туугандар. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, кандай ат чыгат, чогуу күбө болобуз, туугандар. Мына атты көрүп, өзүңүздөр байкап турасыздар. Жерде кашка аттын эми маалыматына чогуу күбө болобуз, суроолорду беребиз, сурайбыз, ээси буюрса маалыматты берет. Ассаламу алейкум, кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Келдик, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат, өйдө. Ооба, жакшы, кудайга шүгүр. Аттын корозу чыгат окшойт бул чыгарылышта, жоон жолпусунан келген. Аттын чоңун чорагын. Борондой ат чыгат экен э, жаныбар. Аттын эми маалыматын бериңчи. Аттын маалыматы 5 жаш болду, рас. 5 жаш э, машалла. Немис айды. Үстүңкү азуулар немис айдыбы? Өтө жоон, көкүрөктүү ат экен э, төрт казыгы таза э? Таза, ичи колдору таптаза. Ичи кол таза. Ден соолугу. Ишик эмелери жок. Жок. Мындай жакындан тартып коелу, мындай алыстан биздин көрүүчүлөрүбүз эме кылып атат. Кайтарып эми, чабандес. Мындай токтотуп тура берсең, мындай дене мүчөлөрүнө тартып алайлы, анан кийин кудай кааласа чаап, минеп көрсөтүп беребиз деген. Бою канча чыгат эми? Бою 1,70, 1,68 ала берсин. 68ге ала берсин. Тишин көргөзүп коелу. Тишини көрсөтүп коелу, мындай көрүүчүлөргө калыс болсун. Үстүнө. Алды немис айды. Немис ай башталып тур үстүнө. 5 жаш болду. 5 жаш. Бак, тишин караларынан бери тартып алды. Мындай туруп ачып коеюн. Так, өтө чоң ат экен, каралары менен тең. Ат эми породасы? Породасы российский. Россия, орустун жылкысы. Орустун Түбү. жылкысы. Аттын үйүрү улагы кандай болду? Тез ап кой, жаныбар. Үйгө коюп көрбөдүм, бирок өтө движениясы тез, расыл. Движениелери тезби? Атка жооп утуп калса, ким алса дагы. Үйүргө койбодуңуз? Жок, рахмат айтат, жаны оозунда. Жылоо менен экен э, жаныбар. Бул үчтө төрттө атты бул салат менен сүрүп кетсе керек, жаныбар. Оодарып эле кетет алды. Оодарып эле. Өтөп балбан бакубат ат экен да, жаныбар э. Мына тез го, жаныбар. Көп кыйнаба, көп кыйнаба э. Ат турабы? Жылдан бери. Көп кыйнаштын кереги жок тең. Көп кыйнаштын кереги жок. Мына атты көрдүңүздөр, туугандар. Эми атка кличка койгонсуз, койгон эмессиз буга, жерде кашкага? Кличкасы Лексус, расыл. Лексус. Лексусту өзүңүз койдуңуз? Мынакей көкүрөк эмелерин дагы кайрадан жакындан тартып берели сиздерге, туугандар. 68ге өлчөп алсын деди. Эми азыр муну дагы мындай бир тездигин көрөбүз а, буюрса дагы бир көрсөтүп беребиз. Лексустун баасына токтолойлучу, баасын канча коесуз? Баасы эми, Расул, жакшы ат табыш өзү кыйын болсо, 8000 доллар. 8000 доллар. Келишебиз. Келишип, ояка сүйлөшүүлөр болот буюрса. Эми 8000 доллар деп, туугандар, баасы айтылды. Номерлериңизди айтып өтсөңүз. 53 менен. 553 менен. 41 46 51. 41 46 51 номери менен байланышсаңыздар болот, туугандар. Атты көрдүңүздөр, номерлер айтылды, экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.